Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Мына бүгүн биз Жусуп Баласагын атындагы илимий борборуна келип таанышып чыктык. Анын окуу бөлүмү, китепкана, андан сырткары компьютердик класс, жатаканалы менен баарын таанышып чыктык. Андан сырткары дагы бул жерде артыкчылыгы ушул бул жерде окуп жаткан балдардын жаратылыш менен, табият менен болгон жакындыгын айкалыштырып, жан жаныбарларды, канаттууларды бакканы бир өзгөчө адамды кубандырып турат. Ал аябай ошол балага эң керектүү нерсе. Айтып коет го кыргызда: «Уяда эмнени көрсө, учканда ошону алат», — деп. Бала канчалык жаратылышка, айлана чөйрөгө, ааламга жакын болсо, ошончолук келечекте дагы мындай жакшы жактарга өзгөрүлөт дейбиз. Бул Жусуп Баласагын илимий борборуна ийгилик каалайбыз, келечеги кең болсун, чоң чоң аалымдар, каарылар чыгып, ушул Кыргызстаныбызга эмгек кыла берсин дейбиз.